Турмушта ар кандай кырдаалдар жүз берет. Кээде байкабастан өзү-өзгө жакын адамдарды капа кылып алган учурлар болуп турат. Мындай учурда дароо кечирим суроо баарынын эле оюна келбесе керек. Чындыгында биринчи болуп кечирим суроо баатырдык. Биз алдыда шаар тургундарына акыркы жолу кимди капа кылып алгансыз деген суроо менен кайрылып, аларга таарынкан адамынан кечирим суроого мүмкүнчүлүк бергенбиз. Ооба болгон. Азыр ушул эфирден пайдаланып кечирим сура албайсызбы? Урматтуу мен досум, мен ушул эле сенин кечирим сурайм. Ушул таарынтаган үчүн мындан кийин жакшы досуң болуп жүрөлүм. Суроодо акыркы жолу бирөө жарымды, жакындарыңызды мындай таарынтап алган ситуация болгонбу? Эми жашоодо мындай нерсе болот. Болгон, бирок ачыгында болгон. Кимди таарынтаптыңыз? Өтө катуу бир тууган агамды таарытканмын. Мына биз азыр телевидениядан баары көрөт да, ушу эфирден кечирим сура албайсызбы? Мүмкүнчүлүктө сизге? Эми жүзүндө деле сурай алам, бирок эгерде ушул эме менин агама жеткен болсо, өзү Питерде азыр. Макул демекмин. Кечирим сурайбы? Мен ошол агамды өтө сүйлөйм, агам аты Бектемир. Ошондо көп эле капа кылам, негизичи өтө катуу сөз айткан болчумун. Ошого мени кечириң деп айтам. Мен сизди аябай жакшы көрөм, өзү дагы октябрь же ноябрь айында келет. Ошого сизди сагынуу менен күтүп атам. Акыркы жолу кимдир бирөөнү капа кылган кырдаал болду эмеспи? Капа кылган кырдаал болушу мүмкүн. Кимди капа кылгансыз? Эсимде жок, эми может болгондур, өзүм билбей калгандырмын. Ошо кимди капа кылган болсоңуз эле ушу эфирден кечирим сура албайсызбы? Эми бирөөнү билинбей может капа кылган болсом кечирим сурайм. Менде болгон. Кимди? Эжемдерди. Ошо эжелериңен азыр мынабул экрандан кечирим сура албайсыңбы? Эжемдерди. Көңүлүңүздөргө катык тийсем, эгер сиздерди айтканыңыздарды кылбасам кечириңиздер. Андай учурлар көп болот го, бирок мен дайым сразу эмне кечирим сурайм да. Азыр дагы сразу кечирим сурап койбойсузбу? Кимдерден? Ким болсо да. Мейли, кечирип койгула. Акыркы жолу капа кылып чыгып болгон, бирок тенем эч качан капа кылган эмесмин. Кимди капа кылып алгансыз? Ну эми досторум менен кээде эмне да кыжынашып кетишим мүмкүн, ушундай болот. Эми ошолордон кечирим сура албайсыңбы азыр? Кечирим сураган иши дагы жолу кечирип сурап коюшу мүмкүн. Если мени капа кылып, мени капа кылган же болсо мен катуу сүйлөп алган досторум же болсо эжелерим, агаларым болсо кечирим сурайм, конечно, кечирип коюңуздар. Акыркы жолу бирөө жарымды капа кылып алган учур болгонбу сизде? Көп эле болгон андай учур. Азыр кечирим сурап көрбөйсүзбү? Эми мен тааныштарымды капа кылып алсам, бирөө жарымды капа кылып алсам кечирип коесуздар. Алланын ыраазылыгы болду. Кимди? Кечеде жүрүп досмондорду болушуңуз мүмкүн. Ушул эфирден пайдаланып кечирим сура албайсызбы? Ооба, ушу көргөн досторум болсо менин кетсе кечирип койгула. Кечирим сурайм.